Аллах субханала тааланын кудурети, Аллахтын сүннөт тарикасы, канча пайгамбар жиберген болсо, пайгамбарларга көбүнчө алсыз адамдар, кедей адамдар, колдору жука адамдар гана ээрчиген. Ар дайым каршылык көрсөткөн булар байлар, бийлер, кутурган адамдар болгон. Мустадриф бетте айтып атат Алла таалам, мутрафуха. Итрафа деген сөз ошол байлыгына чиненип кутурганда айтылат, байлыгына мас болгон адамда айтылат. Байлыгына мас болуп, башканы укпаган, өзүнөн башканы билбеген, тааныбаган адамды итраф деп айтылат араб тилинде. Түшүндүңөрбү? Аллах субханала таала айтат: биз качан пайгамбар жиберсек, ошол айылдын, ошол жердеги тургундардын ичинен байлары, бийлери, кутургандары, байлыгына, дөөлөтүнө мас болгондору ар дайым айтышкан: инна бима урсилтум бихи кафирун деп, сен алып келген динге биз ишенбейбиз деп. Демек, эмне болду? Аллахтын сүннөт тарикасы, көбүнчө динге кимдер келген? Алсыз адамдар, кедей адамдар, орто адамдар. Ал эми байлар көп келген эмес. Байлар да келген, бирок аз келген. Абу Бакр Сыдык разияллаху анху бай сахаба болгон, Усман ибн Аффан разияллаху, Усман Гани байлар болгон, булар да келген. Бирок көбүнчө инкар кылгандар эмне, кимдер болгон? Алар ошол байлар, бийлер, байлыгына мас болгон адамдар болгон. Аллахтын жолудан, ыймандан тоскоол болуп аткан нерселердин эң негизгиси Курани Каримден билинет, бул байлыкка мас болуу. Байлыкка мас болгон адамды Алла Таалам көзүнө парда салат, көзүн май басат, ал акыйкатты көрбөй калат, акыйкатты көрбөй калат. Ошон үчүн айтат, мунун көзүнө май басып калыптыр дейт. Түшүндүңөрбү? Бул байлыктын жамандыгы. Бул ошо байлыгы менен мен кыйынмын, бүт баардыгы менин колумда, мен деп отуруп, акыры Фираун эмне деди? Ана роббукумул аала. Кудай болуп алды го, кудай болуп алды. Акыры кудай болуп алды, пенде кудайга айланып алды. Ошон үчүн байлык ушундай нерсе. Байлык, бийлик адамды эмне кылат? Көзүнө май басат, адамды кудай дегенге жеткизет. Ошон үчүн Курани Керимде айтып атат, Аллахтын жолунан тоскоол болгон буларга негизги себеп эмне деп атат? Алар байлыгына мас болду, байлыгына чиренди, байлыгына ишенди. Ошонун негизинде алар пайгамбарларга ишенген жок, пайгамбарларды урматтабады, аларга иман келтирбеди, кафир болду. Демек, байлык, бийлик жакшы нерсе эмес. Кийинки аяттарда эми Аллах айтып атат, жакшы нерсе эмес. Эгер туура эмес пайдаланган болсо, толук 100% тозокко киргенге себепкер болгон нерсе ушул сенин байлыгың, бийлигиң болуп калат. Алла сактасын. Ошон үчүн дүйнөнүн мухаббаты кирип кетип, байлыгга мас болуп калсаң, Кудай сактасын, акыйкатка келиш кыйын нерсе. Анын тазаланбайынча келе албайсың, келе албай каласың. Мына ошону Аллах субханала таала айтып атат: биз кайсы бир айылга, ошол жердин тургундарына пайгамбар жиберсек, алардын байлары, бийлери, байлыкка мас болгондор айтышат эле. Эмне деп айтышат эле? Сен жиберген нерсеге биз ишенбейбиз, кафырбыз, бизге кереги жок деп айтышат эле дейт.